Салма сарбы балдар. Биз бүгүн 8-чи класстар үчүн геометрия сабагынан параллелограммга маселе чыгарабыз. Силер буга чейин параллелограмм жөнүндө маалымат алгансыңар, бүгүн ушул параллелограммга бир нече маселелерди карайлы. Биринчи маселе. Бизге ABCD параллелограммы берилди. Жана ал параллелограммдын AC диагоналы жүргүзүлдү. Анда бурч CAD 16 градуска, ал эми бурч DCA 37 градуска барабар. Берилген параллелограммдын A, B, C, D бурчтары канча градуска барабар? Чыгаруу. ACD үч бурчтугун карайлы. Үч бурчтуктун ички бурчтарынын суммасы 180 градуска барабар. Башкача айтканда, бурч CAD плюс бурч DCA плюс бурч CDA барабар 180 градуска. Анда бурчтардын маанилерин ордуна коюп эсептей турган болсок, 16 градус плюс 37 градус плюс CDA барабар 180 градус. Бул жерден бурч CDA'ны табалы. Бурч CDA барабар 180 градус минус кашанын ичинде 16 градус плюс 37 градус. Анда бурч CDA барабар 180 градус минус 53 градус барабар 127 градус. Демек бурч DBS 127 градуска барабар. Параллелограммдын касиети боюнча анын карама-каршысында жаткан бурчтагын 127 градуска барабар болот. Башкача айтканда, карама-каршы бурчтары барабар. Анда бурч А жана бурч Бнын суммасы 180 градуска барабар. Анын негизинде бурч Бнын маанисин коюп эсептей турган болсок, бурч А плюс 127 градус барабар 180 градус. Бул жерден бурч А'нын өзүн таба турган болсок, 180 градус минус 127 градус барабар 53 градус. Демек, бурч АОС 53 градуска барабар. Мунун бурч АОС'нун карама-каршысында бурч С жатууда. Демек, бурч А жана бурч С'ларыбыз барабар 53 градуска. Демек, жобу. Бурч А жана бурч С 53 градус. Бурч Б, бурч Д 127 градуска барабар. Экинчи маселе. ABCD параллелограммдын периметри 48 сантиметрге барабар. Жана анын бир жагы экинчи жагынан 3 сантиметрге узун. Берилген параллелограммдын жактарынын узундуктарын тапкыла. Башкача айтканда, AB, BC, CD, AD канчага барабар? Чыгаруу. Эгерде AB жагын X деп белгилесек, анда AD жагы X плюс 3 болот. AB X, ага карама каршы жаткан CD жагы дагы X болот. Ал эми AD X плюс 3. Ага карама каршы жаткан BC жагы дагы X плюс 3-кө барабар болот. Анда параллелограммдын периметри барабар 2 көбөйтүү кашанын ичинде AB плюс AD'га. Маанилердин ордуна коюп эсептей турган болсок, 2 AB'нын ордун AB кесиндисинин ордуна X плюс AD кесиндисинин ордуна X плюс 3. 48, периметрибиз 48, барабар жөнөкөйлөтөбүз. 2x плюс 2x плюс 6. 4x барабар x'тарды топтоштуруп атабыз. 4x барабар 48 минус 6. 4x барабар 42. Бул жерден x'тин өзүн таба турган болсок, 42 барабар 42 бөлүнгөн 4. X барабар 10.5. Демек, AB жагы 10.5, себеби AB жагын X деп белгилеп алганбыз.
Anda A'dı jağı x plus 3 ile x'in oranına 10.5 koyuyoruz. Plus 3 barar 13.5 cm. Demek verilgen paralelogramdan AB jana CD jaqtari 10.5 cm, AD jana BC jaqtari 13.5 cm ge barabar. 3-cü masele. ABCD paralelogramdan perimetr 48 cm ge barabar. Alemi AD jağı menen AB jağının ayırması 7 cm ge barabar. Berilgen paralelogramdan jaqtarının uzunduktarın tapkıla. Çıgaru. AB jağın x cm de belgileyli. Alemi AD jağın x plus 7 cm de belgileyli. Аларга карама-каршы жактарын кайрадан эле x жана x плюс 7 деп белгилеп алалы. Периметр барабар 2 көбөйтүү. Кашанын ичинде AD плюс AB. Манилердин ордуна коюп эсептейбиз. Периметр 48. Кашанын ичинде x, x plus 7. Ondan keyin 2-ni köpöytüp jazatabız. Kaşanın içine. 2x plus 2x plus 14. X'tardı toptoşturabız. 4x barabar 48 minus 14. 4x barabar 34. Bu jerden x'tin özünü tapatırgan bolsak, x barabar 34 bölüngön 4. X barabar 8.5. Eğer de AB jağı 8.5 cm bolsa, anda AD jağı X plus 7, X'in orduna 8.5 manisin koyuz. 8.5 plus 7 barabar 15.5 cm. Demek AB jana CD jaqtarı 8.5 cm. AD jana BC jaqtarı 15.5 cm ge barabar. 4-cü masele. ABCD 4 burçtuğu berilgen. Jana al 4 burçtuktun BA jana CD jaqtarı paralel. Alemi A jana C burçtarı barabar. Берилген 4 бурчтук параллелограмм боло алабы. Далилдешибиз керек. Алгач BD диагоналын жүргүзөлү. Бул жерде чимеде көрсөтүлүп турат. AB жана CD жактары параллел экендиги. BD диагоналын жүргүзгөндөн кийин барабар бурчтарды көрсөтүп атат. Эгерде B, A jana CD paralel bolso, anda 1-ci jana 2-ci, 3-ci jana 4-ci burçtar barabar burçtar bolşat. Bu jerde 2-3 burçtuktu körüp turabız. 2-3 burçtuktu körüp turabız. A, B, D jana B, C, D. Бул үч бурчтуктардын ички бурчтардын суммасы 180 градуска барабар. Демек, үч бурчтук ABD жана үч бурчтук BCD булардын бир жагы окшош. Бул 2-3 бурчтуктун бир жагы окшош. Ал эми 2 жанаша бурчтары барабар болуп атат. Чимеде көрүнүп турат. Бир жагы бул BD жагы. Экөөсүнүн BD жагы окшош. Ал эми бурчтары 1 менен 2 бурчу 3 менен 4 бурчтары барабар болуп атат. Демек анда 3 бурчтук ABD менен 3 бурчтук BCD барабар 3 бурчтуктар болушат.
A'nın negizinde B, A jana S'dı jaktarın barabar деп айта алабыз. Демек 2 3 бурчтугубуз окшош болсо, анда анын B, A жана S'дı жактары бири-бирине барабар. B, A, S, D. Эгер де B, A жана S'дı параллель жана барабар болсо, анда параллелограммдын касиети боюнча A, B, S'дı төрт бурчтугу параллелограмм болот. Биз маселени далилдедик. Кийинки маселе, 5-чи маселебиз. A, B, S'дı параллелограммы берилди. Жана ал параллелограммдын периметри 50 см. Ал эми С бурчу 30 градус. A'дын жагына жүргүзүлгөн бийиктиги BH 6,5 см барабар. Берилген параллелограммдын A, B жана B, S жактарынын узундуктарын табуу керек. Чыгаруу. Параллелограммдын касиети боюнча карама-каршы бурчтары барабар. Демек, бурч С'бызга бурч A барабар. Демек, бурч A'дагы 30 градус. Андан кийин бийиктик жүргүзүлгөндөн кийин A, B, H үч бурчтугун көрүп ал үч бурчтугу тик бурчтуу үч бурчтук болот. Себеби бийиктигибиз 90 градуста жүргүзүлөт. Демек, бурч A'быз 30 градус, анда B, H бийиктиги бул A, B жагынын жарымына барабар болот. Бунун негизинде AB барабар 2 көбөйтүү BH'ды таап алсак болот. Ордуна коюп эсептей турган болсок, BH'ыбыздын мааниси белгилүү бизге. Бийиктигибиздин 2 көбөйтүү 6,5 барабар 13 см. Анда периметр. Периметрдин ордуна коюп эсептейбиз, себеби биз AB'ны таптык. AB'нын мааниси белгилүү бизде. A D'nın manisi tavuşuz gerek. Perimetrin yardımında biz adını tavalı. Perimetre 150 barabar 2 A B cağı 13 santimetre plus A D. Барабардыктын 2 жагын тең 2ге бөлүп ийели 25 барабар 13 плюс А'ды. Бул жерден А'ды таба турган болсок 25 минус 13. А'ды барабар 12. Демек А'ды жагына барабар БС жагы. Алар 12 сантиметрге барабар. Берилген параллелограммдын АБ жагы 13 сантиметр, БС жагы 12 сантиметрге барабар. 6-чы маселе. ABCD параллелограммы берилген. Жана ал параллелограммдын A бурчунан AK бисектрисасы жүргүзүлгөн. B чиймеде көрүнүп тургандай BK 15 см, KS 9 см. Берилген параллелограммдын периметрин эсептөө керек. Чыгаруу. A бурчунан бисектриса чиймеде жүргүзүлдү. Анда бисектрисанын жүргүзүүнүн эрежеси боюнча ал бурчту тең 2ге бөлүп атат. Демек, 1-чи жана 2-чи бурчтарыбыз булар барабар бурчтар. ABCD параллелограмм, анын BC жана AD жактары параллел. Ошонун негизинде биз 2-чи жана чиймедеги 3-чү бурчтарыбыз дагы барабар болот. BC жана AD параллел болгондугу үчүн.
Анда биринчи жана экинчи бурчтар барабар болсо, анда биринчи жана үчүнчү бурчтар дагы барабар болот. Биринчи жана үчүнчү бурчтарыбыз барабар болгондо, бул жерде тең капталдуу үч бурчтук келип чыгып атат. Тең капталдуу үч бурчтуктун ABK'nın AB жана BK жактары 15 сантиметрге барабар. AB жагы CD жагына барабар. Параллелограмм касиети боюнча да CD жагындагы 15 сантиметр болот. Ал эми BC жагы бул BK менен KC'нын суммасына барабар. BK менен KC'нын маанилерин ордуна коюп эсептей турган болсок 15 плюс 9 барабар 24 сантиметр. Параллелограммдын эки жагынын узундуктарын таптык. Эми анын периметрин эсептесек болот. Периметр ABCD барабар 2 көбөйтүү А кашанын ичинде AD плюс AB. Маанилерин ордуна коюп эсептей турган болсок 2 көбөйтүү кашанын ичинде 24 плюс 15. Бул барабар болот 78. Демек берилген параллелограммдын периметри 78 сантиметрге барабар. Үй тапшырмасы. Силер окуп жүргөн окуу куралыңардын 22-чи параграфынын номер 16-чы көнүгүүсү. Балдар, алган билимиңер пайдалуу болсун.